Ассалам алейкум, бал сүйүүчүлөр! Бүгүн 2-июль 2026-жыл. Биз бүгүн Мазар Суу айылынын тоозуна келдик. Бул жер менин основной пасекам десем деле болот, пасеканын жүрөгү. Бул жак Чат деген жер, бул жагы Сокташ ата. Экөөнүн ортосунда менин пасекам жайгашкан. Бул жерде көбүнчө эле шестирамочниктер ортосунан бөлүнгөн, нуклеус катары жазда пайдалангам. Азыр бул жакта лежактар, 20дай корпусной бар, жалаң слабыйларын ушул жерге алып келгем. Анан бул шестирамочниктер донор катары иштеп атат. Азыр расплод алып, буларды күчтөп, балга даярдап атам. Жана бул пасекада весовой челек бар. Бул жерден привес канча келип атат, нектар канча келип атат, вес канча кошулуп атат, келген сайын тартып турам. Кечээде 26-күнү койгом таразаны, 29-күнү 52 килограмм кошулуптур. Бүгүн келип эки корпус койдум үстүнө магазинден, ошондо общий 70,5 килограмм болду. Кийинки келгенде байкайбыз. Эми пасекада элитный матка бар, ошодон маточник чыгарып, шестирамочниктерге матка берип, башка үч точкада матка жок болуп калса, ушул жерден матка алып барып салам. Ошол бизде иштер ушундай.